Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Алдыңыздарда турган Nexia 2 унаасы азыркы учурда сатууга коюлуп жатат. Срочно сатылат, туугандар. Араңыздарда издеп жаткандар болсо, ушул видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Бунун чыгарылган жылы канча эле, жигит? 12. 2012, а? Кара түстө көрүп атасыздар. Так, объем канча? 1,6. Донуспу? Донус. Донус мотор экен. Мынантип айландырып көрсөтөйүн. Алдыңкы бир дөңгөлөгү титан. Так, төртөө тең титан, а? Жакшы. Көрүп атасыздар. Так, салондорун мен ачып көрсөтөйүн. Nexia издеп жаткандар, бул простой комплектация экен. Салонду көрүп атасыздар, бар жогу жайында. Пробег канча жүргөн бул? Замокду ачайлы, а? Так. 229 миң, почти 230 миң жүрүптүр. Мына ушундай Nexia 2 унаасы, туугандар. Араңыздарда ушундай Nexia ала турган болсо, азыр мен номерларды айтам, баасын дагы айтам. Тез арада чаласыздар. Номерларды айт. 708 менен 14 62 60, 700 менен 14 62 60. Баасы канча? Баасы 160 деп кое береличи. 160, а? 160. Кеми болобу? Кем болот. Окончательно эми түшүрөбүз эми, а? Баасын Түшүрөбүз, түшүрөбүз. кеми болот, туугандар. Сүйлөшө бересиздер, тез арада байланышасыздар. Ала тургандар чаласыздар, туугандар.